Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, достор! Сатууга мына ушул бээ чыгат. Төрттү тууган бээ экен, Россиядан келген дейт, достор, маалыматы. Быйылкы кулун ат тебип өлүп калыптыр, достор. Кулун, тилекке каршы, ат тээп өлүп калыптыр. Мына бээни азыр нары бери басып көрсөтөбүз. Мына үрүптөрүн карагыла, достор, чоңдугун. Үрүпү өтө чоң экен, желиндери. Нарыкка бастырчы. Арка жактарын да карагыла. Бою биз, достор, бээнин бою 1,65 плюс экен, достор. Чоң бээ экен. Эмир, бээнин ден соолуктары, ичип жегендери жакшы экен. Эмир, бээни аттан токтотулдубу же токтотулбаганбы? Жок, бээнин баласын ошо айгыр теп өлүп калган. Бээ колдо турган. Бээ колдо турган бээ, э? Жакшы аттардан кайтарып, жакшы бээ. Азыр аттан токтой элек экен да, э? Токтой элек аттан. Мына жака бир бастырып койчу, бир айлантып көрүп коелу бээни. Аркалары дагы өтө кеңири экен, достор. Кайтара бер бери, Эмир. Алабайың да кет деп койсоң боло берет. Bunun баасы канча болот, Эмир? Баасы 2100 доллар. 2100 доллар, э? Аз маз кем болот. Кем болот, а, буюрса? Бээ чоң. Бээ чоң бээ экен, действительно. Бою 1,65 плюс экен, достор. Адрес Аксыда, бааларын айттык. Номерлерди астына жазып калтырабыз. Кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыга бересиңер, достор. Адрестер айтылды, мына бааларын уктуңар. Номерин түйүнө жазабыз.